Кээ бир адамдар крышаны мен өзүм эле краска кылып коем дейт да, бирок оңой эмес, мынау опасный. Карасаңыз, джип менен ушул акаларыбыз өзү иштеп берет да. Кээ бир адамдар башка жерде иштесе, бул акалар именно сиздин крышаңызды иштеп берет. Жаман абалдагы крышаны биринчи суу себип, полностью очистить кылып тазалайт экен. Экинчиси грунтовка кылат экен. Азыркы учурда грунтовка себип атат, көрүп атасыз. Үчүнчүсү резиновый краска себет. Мына карасаңыз, оңой эмес да. Ар бир иште өзүнө жараша кыйынчылыгы болот. Ошондуктан битте уста акаларга лайк басып коюң. Карасаңыз, как завод, жаңыдай кылып берип атат. Мурунку абалын көрдүңүз. Мурунку абалы өтө эле абал начар болгон. Бул крышаны как завод, жаңыдай кылып берди. Ушундай усталар кимге керек боло турган болсо, төмөнкү номерлерге кайрыла турган болсоңуз, прямой ушул уста акаларга чыксаңыздар болот. Бизде айырмасы жок. Жети область болсо, жети областта бүт баардык жеринде, кыштакта болобу, айылда болобу, шаарында болобу, айырмасы жок, бүт баардык жерде кызмат кылып беребиз. Ценалар да өтө арзан, башка усталарга караганда арзаныраак экен бул уста акалар. Биз азыр Базар Коргондобуз. Базар Коргондо акалар, салам алейкум! Лайк басып, бизди колдоп койгула. Атайын Оштон Базар Коргонго келдик сиздер үчүн. Ошондой уста акалар кимге керек боло турган болсо, кайрылсаңыздар, ишиңерди сонун кылып бүтүрүп берет. Мына крышаны көрдүңүз, ошондой завод кылып берет да. Мынау крышада жүрүш деле оңой эмес экен да.